Ош шаарынын Юго-Восток Кичи районунда мыйзамсыз курулган имараттардан арылуу иштери уланууда. 24 августта Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгы тарабынан Юго-Восток Кичи районундагы Абакир уулу Төрөбек көчөсүнүн боюнда жайгашкан мыйзамсыз курулуштарды алып салуу иштери жүргүзүлдү. Аталган көчөнүн боюндагы номер 4-чү жана 5-чү үйлөрүн ортосундагы чарбалык курулуштар алынды. Бул көчөдө көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иштерин аткарып, аллея ачуу пландалууда.